Айыл чарбасын түрінің түшіндүйлігін артыруда бірінші кезекте суғару іштері өз талауында атқарылышы шарт. Аталған көйгөй құрамайлы өкметінді 19 жылдардан бері байқалып келген. Бүгін күкінді дыйқан фермерлерінің ортосында суға су тартыштығы жойылып, 6,7 шақырымды түзген сай каналы құрылды. Баяғы көптен бері эксплуатацияланып, пайдаланып келгендігінен жоғалту көпшілік немеге ұшырап, жоғалту көп болғандықтан чындығында суға суусун тартыштыгы бир топ эле сезилип турган. Бул каналдын курулушу менен биздин азыркы күндө суга суусунун дыйкандарга толук кандуу бере алабыз жана биринчи экинчи суу сактагычтарыбызды жазгы мезгилге толук суга суусун менен толтуруп алууга мүмкүнчүлүктөр жаралат. Каналдын жалпы долбоорлук баасы 25,266,000 сомду түзүп. Бул каналда 6 гидротехникалык курулма, 6 гидропост жана 1 өткөл бар. Ал эми бул каналды салууда бетондор жана таштар колдонулган. Ал эми жалпы 2654 гектардык суга жерлерин ошондой эле 6400дөн ашуун фермердик жана дыйканчылык чарбаларын сугарууга дарамети жетет. Бул каналга 25,266,000 сом кеткен. 4 километр узундугу 6,7 километр. 4 километр анын ичинде 4 километр могу бетонный эмесинде. Бул бетонном исполнении. Калганы каменная наброска деп таш менен төшөлгөн да. Жарлуу кайыңды дарыясынан суу агып келет. Анын агуу темпи секундасына 900 литр. Суу чарбайдистердин айтымында бул убакытка чейин 40% көлөмдө өсүмдүктөргө колдонулуп келсе, учурда дээрлик 100% суу жетиши байкалууда. Кошумча алсак, сай чарбалык каналы 4 айылдын суга жерлерин тейлейт. Улзат Байырбекова, Келибек Уланбеков, СТВ Панфилов району.